Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 28 декабрь болду 2025 жыл. Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтадан сиздерге моундай беде тоюттардын баасын берели. Могу машина кетип атат, туугандар, 420 сомдон сатылыптыр беде. Анан 400 сомдон дагы бар экен. Алдыда көргөзүп беребиз. Каналды колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Чүй облусу, Кыргызстан. Анда эмесе кеттик. Мынакей, өтө көп бар го, туугандар, беде деген көп. Ассалому алейкум, кандайсыз? Кимдики бияк, кимдики, канчадан? Силоспу? Силос. Канчадан, байке? Мешокко салып коюпсуз го сонун. 9 сомдон. 9 сомдон. 100 килограмм алды. Бирөө 100 килограмм чыгат экен. Могу рассыпнойбу, жүгөр, булар 8 сомдон. Мына, баардык вариант бар. Номер калтырып койсоңор болот, онлайн калтырасыздарбы? А, 8 сом. Кана, мына, 8 сом экен. Номериңиз? А, болду. Мына, силос боюнча, туугандар, Кара Балта, 0703 32 21 88. Рассыптагы 8, мешоктагы 8. Мына, уктуңуздар, мешоктун бул 9 сомдон э. 100 килограмм. 100 килограмм чыгат бирөөсү. А бул башканыкы, бул сиздикиби? Номериңизди айтып коюңуз. 705. 0705. 703. 0703. 75. 75. 73. 73. 75. 75. Мынакей, жемге аралаштырып берсе, сонун болот э, буюрса эконом болот. Могу беде түктөр, байке, канчадан кетип атат? Кеткен баасын айтып койбойсузбу? Кеткен баасы 420дан дейт да? 400дөн. 400дөн э. Макул, рахмат, байке. Мына, достор, Кара Балта, беде түк. Бияк 400 сом деген жана 400 сом, көрдүңүздөрбү? Сиздики 400 э? Мына, жакта номерлер бар экен: 0551 01 62 75. Туугандар, а сурайлычы дагы канчадан могу? Мына беде сонун го я. Мына беде жап жашыл эже, сиздикиби? Жок. Канчадан экен, билбедиңизби? Достор, мына арпа саман бар экен го. Мына жакта арпа саман бар я, Дон Кабар деген. Ооба, легендарлуу Дон Кабар дейт го. 500 менен 30 39 28. Арпа саман, арпа саман канча экен, кандайсыз? 200 сомдон, жакшы. 200 сом, кургак э бул? Куп-кургак. Куп кургак. Номер мынакей э. Мына, айттым, чалыңыздар. 200 сомдон болушучу, байке? Арзандайбыз. Түшүрөсүз? Конечно. Жакшы, мына, соодаңызды берсин. Ассалому алейкум. Мына койлорго да өтөбүз, туугандар. Мынакей, байкем алып келип баратат. Силос канча экен, тууган? 8 сом. Мынакей, жүгөрүлөрү менен экен, мына, дандары менен 8 сом. Түшүрүп берип атасызбы же 8тен эле сатып атасызбы? 8тен эле сатып аттым. Жакшы. Мынакей, кечээ сурап атты эле, силос канчадан экен деп. Биз тартпа, биз тартпа. А, тартпайбы? Мына, каяка салам? Каяка салам? Кара Балтанын биринчи колуна салам. Мынакей, туугандар, Кара Балтага салам дейт бир тууганыбыз. Канча экен могу беде, тууган? 120. 420. Канчадан берилип атат, тууган? 400дөн. 400дөн. 400дөн берилет. Рахмат. 400дөн берилет экен. Эми түпкө жараша өтө көп экен биякта тоют, тияка чейин экен. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Арпа саманды да сурадык, беделерди сурадык. Бул жерде 450 дегенди укпадым, туугандар, чынындачы. Эми Кара Балтада беденин кени Кара Балтадагы. Байке, канча эле сиздики? 400 э? 420. 420. Колго тийишичи, таксыр. Мисалы, бирөө алам десе, канчадан бересиз? 400дөн бере аласызбы? Бересиз э, рахмат. 400дөн берет экен. А көргөзөйүнбү? Чыгат, буюрса, байке, мына түштө чыгып калат. Мынакей. Тоюттар кандай болот, байке, баалары? Ар кандай эми. Ар кандай. Баасына жараша. Баа жараша. Кымбатпы, арзанбы дегеним да. Эми Бир маалымат берип койбойсузбу мына тоют боюнча? Чөп көп эле. Көп эле. Мына 420дан деп атат, могу. 400дөн беремин дейт. Сокулукта 450дөн, ушундай болуп атат да, кечээ көргөнбүз. Жакшы бейт экен бирок э. 400 400дөн 400дөн берем деди. Берем деди. Эми нормально эле 400дөн берсе. Макул, рахмат, байкеле. Ушундай, достор, мына видеого лайк басканды унутпаңыздар. Буюрса, эмки жылы 2026 тартып көргөзөбүз. Буякта силос көп экен, силос көп экен, достор. Мына жаңы жылды жакшы тосуңуздар, туугандар. Мынакей, биз беделерди тартып көргөзүп бердик, эми кой базарларга кирип көрсөтөлү.